Утушуусу биз өзүбүз билгенбиз. Эмнеге дегенде башында эле айтып келгенбиз, эгер буюрса эски режим алмашса, адилет чечимдер чыгышты баштайт деп. Ал чечимдер Кудайга шүгүр бүгүн чыкты. Жогорку сот аны дагы бир жолу далилдеди өзүңөр билгендей. Эсиңерде болсо, июль айынан 2017 жылдан баштап мыйзамсыз чечимдер чыгышты баштаган 10 миллион бизге, занозага 5 миллион, башкаларга дагы 10 миллион деген сөздөр менен нарын айып дегендерге. Режим алмашты, сот адилеттик чечимдерди чыгарышты баштады деп эсептейм. Мага президент дагы бир нече жолу өзү сот өкүлдөрү менен жолукканда дагы бир нече жолу өзү дагы айтып кетти. Биз мындай 99% ишенип турганбыз. Жогорку сот Бишкек шаардык соттун коллегиясынын чечимин толугу менен күчкө калтырат, Атамбаев утулат деп. Бүгүн ошо биз ошо нерсеге далил болду. Мындан башта буюрса ушундай эле болуп кетет деп эсептейм. Сиздер ошол кезде маалымат тараткансыздар, ошол жанагы Дачасуудагы учактагы жүк Атамбаевка тиешеси болушу мүмкүн деген документтер бар депчи. Ошонун негизинде шек келди деген жөө менен эме иш козголуп атат да. Ооба. Эми мүмкүндө утуп чыктыңыздар. Мындан аркы кадам кандай болот ошол Дачасуудагы маселени дагы козгоп? Өзүм жеке оюм айта турган болсом, Дачасуу боюнча азыркы учурга чейин мен жүк Атамбаевка же Атамбаевдин адамдарына, жакын адамдарына тиешелүү деп эсептейм. Эмнеге дегенде азыркы күнгө чейин Атамбаев өзү бийликте турганда дагы жүктүн ээсини көрсөтүп туруп, мына жүктүн ээси булар болот, силер адаштыңар деп да, Атамбаев өзү дагы Атамбаевка караштуу соттор дагы бул чечимди чыгарган эмес. Азыркы учурда өзүңөр билесиңер, мен билгенде башкы прокуратуранын негизинде МВД менен тергөө жүрүп жатат. Мен ойлойм, бир жыйынтыкка буюрса булар келишет деп ойлойм да.